Metamask кошелектор айтачабыз. Биз Play Market'те Metamask'ты көчүрүп алабыз. Көчүрүп алгандан кийин Metamask'ка киребиз. Бул Metamask'ты киргенде начинать работать деп ушул дайтакка кнопканы басабыз. Создать новый кошелек кылабыз, себептегенден жаңы кошелек ачып жаткандыгыбыз үчүн. Андан кийин бул жерге латын тамгалары менен жана цифраларды кошуп, кандайдыр бир символдорду кошуп создать этебиз пароль. Бул парольду биз кирип жатканда ошол керек болот. Андан кийин бул жердеги бардык нерсеге согласие беребиз. Мунун тартиптерине макулсуңбу деп сиздерден сурап жатат. Ошон үчүн бардык нерсеге согласие беребиз. Андан кийин жана эле биз жазган паролубузду бул жерге коебуз. Сөзсүз түрдө жазып алыңыздар. Себеп дегенде бул пароль менен гана войти кылып киребиз. Паролубузду жазып алгандан кийин подтвердить деп кийинки кнопкага өтөбүз. Подтверждениени берип турупчу. Андан кийин 12 сөз берет. Ушул 12 сөздү бир жерге катып жазып алыңыздар. Эгерде телефонуңуздан өчүп кете турган болсо, башка новый кошелек создавать этпей, ушул сөздөр менен кайра эмебиздик кошелегибизди жандандырсак болот. Ошон үчүн бир жерге катып жазып коюңуздар. Андан кийин бул сөздөрдү жазып алгандан кийин кайра тесттен өтөсүздөр. Ушул сөздөр мененчи жазып алдык. Бул нерсени анан подтверждение беребиз. Жана биринчи сөз кандай жазылып турду, ошону жазасыз. Экинчи сөз кандай жазылып турат, ошону жазасыз. Ар биринин тартиби менен жазып алгандан кийин ылдыйдагы көк кнопканы басабыз. Көк кнопканы басканыңыздарда ушундай успешно деп чыгат. Успешно деп чыкканда бул жерде экилердин баардыгына нет, спасибо деп эле чыгарып коюңуз. Дагы эми бул кошелек ушинтип жаңы создавать этилди. Эми бул кошелекко сеттерди жана токендерди кошсок болот.